А туугандар, 14 март 2025 жыл, саат 3төн 3 өттү. Комментарийлерди окуп турсам, «Кочкор Атага барып тарт» деди. Бир ооз сөзүңүздү мен давай деп келе бердим. Туугандар, киргенде лайк басып, колдоп койсоңуздар болот. Буюрса, сонун жакшы жаңылыктар чыгып турат. Акча алмашуу жайлар жана банктардагы рубль, доллар, евро боюнча маалыматтар беребиз. Кыска реклама болот. Биздин каналыбыз өнүгүш үчүн түшүнүп, лайк басып, колдоп койсоңуздар болот. Туугандар, бул 8 соток участка, Коммунизм, Тажикул Балбан 20да жайгашкан. Жол боюнча түшүнүп эле кетсек, бул столба, соседтин үйү. Ушул менен туура киргенде биз айткан участкага киресиздер. Газ, суу каралган. Ориентир боюнча айта кетсем, бул жерде садик бар, мектеп бар. Ээси менен дагы баасы кызык, бардыңыздарга сүйлөштүк, сонун бааны коюп берди, 3 миллион. Туугандар, эгер ушул участкага кызыккандар болсо, видеонун ылдыйына телефон номерлер калтырабыз, байланышка чыгыңыздар, шашылыңыздар. Кочкор Ата шаары. Бул акча алмашуу жайда долларды 87,50дөн алса, еврону 93төн, рубльду 1ге жогорулатты. Азыр сатылыш 1,12 болсо, казак теңгеси 0,16. Туугандар, банктарда Бакай банк рубльду 1ден алса, а бул жерде М банк рубль 0,995. Так, бул жерде РСК банктагы рубльду 1ге 1 алса, Дос Кредо банк, Капитал банк, бул жакта дагы Эко Ислами банк, банк компания баарында эле рубль 0,1ге жогорулаган, туугандар.